Швейцариядан эч качан жогору боло албайбыз, Орто Азияны айта берсеңер, сабатсыздар дейт. Ушундай адамдар бар экен, өзүнүн элин, өзүнүн жерин даже поддержка кылганда мындай ойлонуп туруп, жанагынтип поддержка кыла турган адамдар бар экен да. Тобо кылдым. Курсактагы баланын кан болорун ким билет, бешиктеги баланын бек болорун ким билет деп коет, туугандар. Убагында башка өлкөлөр ким эле? Бир кылым мурун карап көрсөк, элдин баардыгы эле бизден да кедей жашаган калктар бар эле. Ошол эле Дубай чаңы чыгып жаткан чөл эле, азыр кандай? Ошон үчүн ниетти туура кылсак, туугандар, Швейцариядан да өтөбүз. Самый главный, могул көөдөндү таза кылыш керек, көөдөндү. Так что антип биздин Кыргызстанды башка улуттардын, Швейцариялардын арасынан ылдый койбостон, в любом случае, туугандар, өзүбүздүн Кыргызстанды в любом случае жогору кармап, поддержкадан беришибиз керек. Мынтип комментарий жазганыңар туура эмес.